Саясий күчтөр менен мен сүйлөшкөнгө даярмын дегендигин белгиси, Ата Мекен партиясынын өкүлү мына министр болгону турат. Буюрса дейличи, буйруганы. Каныбек Капашевич, Ысык Көлдүк аксакалдарга бир кайрылып койбойсузбу ушул жерден? Балбак Зарлыкович, аксакалдар коомунун төрагасы Каптагаев менен да, эң кызыгы, буга чейин да Садыр Нургожоевич менен сүйлөшкөнбүз. Ал экөөбүз 10 жыл чогуу иштешкенбиз, депутат. Анан президент Жапаров менен Ысык Көлдүн аксакалдары менен бир да проблемам жок. Ортодо чыга калып эле президентке айрыкча кошомот кылам, көрүнөм дегендер бар. Ал Кыргызстанда болгон, мындан кийин да боло берет. Мага ишенип чоң тармакты бергендиги, демек, президенттин андай ичинде кек сактап, таарынып, андай маселеден бийигирээк, мамлекеттин кызыкчылыгын бийик койгондун күбөсү, ошого жообу. Эң сонун жоопту мен эмес, Садыр Жапаров берди.